Нике кылганда шайтан, субханалла, ушунчалык катуу мындай жанагындай бир ачуусу келет экен. Экөө нике кылып аткан болсо, эркек менен аял, ал жалгыздыкты каалатат. Эркекти да үйлөнттүрбөйт, аял да күйөөгө тийгизбейт. Көп убакыттарда эмне, баштарында отуруп, эркекке аялдарды жаман көрсөтөт, аялга болсо эркектерди жаман көрсөтөт. Көп убакыттарда үйлөнө албай же тие албай аткан эркектердин иштеринде көбүнчө жанагындай жин шайтан болуп калат. Бул аныгында далил менен айтып бере алам, субханалла, өтө көп мындайлар. Демек, ким үйлөнө албаса, ушул маселе болушу мүмкүн. Эми ошол экөө үйлөнгөндөн кийин шайтан ачуусу келет экен да. Эми бул экөөнүн ортосунда эмне кылат экен? Колдон келишинче мындай бир душманчылык кылганга аракет кылат, биринен сүйүүдөн жек көргүч алып келгенге аракет кылат. Эми ошо кыйыр таасир берип турган бул жанагы сыйкырчылар же болбосо сиздин үй бүлө болуп турганыңызга көрө албаган, жанагындай бир жок кылганга аракет кылган үй бүлө же болбосо бузгусу келген аял же эркек болушу мүмкүн экен. Эми бул кара дубаны кылдырат экен, атайын кылдырат экен, жөн эле өзү эле боло бербейт экен, бирөө заказ менен кылдырат экен, сизди жок кылыштын айласында кылдырат экен, субханалла. Ошон үчүн мындай адамдын ортосунда мамиле дароо өзгөрөт экен. Сүйүп жүргөн сүйбөй калат, үйгө киргиси келбей калат, эркек киши качып эле. Аялга болсо эркектин жыты дагы жакпай калат, баскан турганы жакпай калат, жек көрүү пайда болот. Жанында болсо өлгүсү келип баштайт, төшөктө рахат ала албай калат экен. Ошон бирге эле ырайы келишкен болуп калышы мүмкүн. Ошол эркектин үстүнө бир шайтан, аялдын үстүнө бир шайтан отурат дагы, экөөнү бири бирине болгон жек көрүү сезимди пайда кылат. Дайыма билиңиздер, кара дубалардын көпчүлүктөрү шайтандар менен болот, шайтандар менен болот, башкалар менен болбойт экен. Именно ошол жин шайтандар ошол сыйкырчыларга кызмат кылат. Мен айтам дайыма: качан сен көз ачыкка бир жолу барганда, келатканда миллиондогон мындай шайтандарды ээрчитип алып келесиң, болду. Эми бүгүн анча мынча мындай ишиң оңолуп, бирок 2 күндөн, 3-4 күндөн кийин же болбосо бир жылдан кийин деп кой, максимум, эмне болот экен? Ошол үй бүлөңдө проблемалар ого бетер башталат. Уже болду, үйүңө керек болсо, идиш аяктар учуп баштайт тегеренип өзүнөн өзү. Эмне үчүн? Анткени себеп, ошол кызматта турган шайтандар уже боштондукка чыгып кетет.